Ассаламу алейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгін 3 сентябрь 2024 жыл туғандар. Мен сіздерге Мадынын центріне жақын эле жерде жайгашкан, барыңыздар эле билген социализм айылынан сатыла турган 6 соток тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Сатыла турган жер участок көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек, жери тегиз, анан суусу свети дагы кеңири бар экен. Эгерде сиздер шаар тараптан келген болсоңуздар, Мадынын центрине жетпеген жерде сол тарапта жайгашкан Арзан деген маркетти билесиздер. Ошол маркеттен өткөнүңүздөрдө туугандар, мына ушундай чоң жолдун сол тарабында мына жакта Мойдунов Шайназар деген көчө бар туугандар. Ушул Мойдунов Шайназар көчөсүнө кирип, асфальт жол менен түз жүрүп барсаңыздар, асфальт жол бүтөт туугандар. Шагыл жол башталат. Шагыл жолдон ичкериге дагы бир аз эле жүрсөңүздөр, оң тарапта футбольный стадион бар. Ошол стадиондон өтүп эле сол тараптагы 7-чи көчөгө кирсеңиздер, сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Жакын эле. Мындан ары дальше кете турган болсоңуздар, Мадынын центри болуп калат. Эң жакшы жери туугандар. Жери тегиз, анан мына ушундай жаш качествода куюлган даяр фундаменти дагы бар экен. Келесиздер, каалаган проектте үйдү салып, ишти кыла бересиздер. Дагы бир жакшы жери свет бар туугандар. Анан таза суу дагы бар. Мына көчөнүн боюнан таза суунун, булактын суусу кадимгидей өткөрүлгөн. Суу свет боюнча маселе жаралбайт. Анан байкадасыздарбы туугандар, үйлөрдүн саны деле көп. Күндөн күнгө үйлөр түшүп атат, кийин келип көрүп кетесиздер. Өзүнчө эле бир чоң айылга айланып аткан учуру. Кошунаңыздар деле чоң кылып сонун үй салып коюптур. Мына жакта деле үйлөр көп, караңыздар. Үйлөрдүн саны өтө көп экен. Эмнеге? Себеп дегенде суу свет бар, анан жери дагы тегиз. Мадынын центрине, Ошалай трассасына деле жакын, Ош шаарына бир 25 мүнөттө кеңири жетип каласыздар. Кызыл китеби бар, документтери так. Анан жана видеонун башында айттым, эгерде кимиңиздердин шаарда квартираңыздар болсо, ээси менен сүйлөшүп, акчасын келишип алмашып алсаңыздар дагы болот экен, же болбосо нак акчага дагы сатып алсаңыздар болот туугандар. Сатып аткан себеби шартка байланыштуу сатып атат экен. Өзүңүздөр билесиздер, жер алган адам эч качан утулган эмес. Себеп дегенде жердин баасы жылдан жылга кымбаттап атат туугандар. Жери деле тегиз. Чек-аралары ошол үйдүн бери жагы болуп калат. Бул чек-арасы болсо, мына ушул үйдүн заборуна чейин болуп калат. Нары жагын көрүп атасыздар, фундамент менен мындай болуп тосулуп чек-аралары такталган. Бул жакта болсо 4 бөлмөгө ылайыкталынып салынган чоң фундаменти дагы бар экен. Бийиктиги 1 метрден өйдө чыгат, подушкасы менен. Караңыздар, эч кандай бир сынып кеткен, көчүп кеткен жерлери жок. Келип, каалагандай үй салып жашай берсеңиздер болот. Мына 4 бөлмө туугандар. Мына ортосу коридор, кудай буйруса. Ошундай. Анан мына жакта дагы бир кошумча фундамент турат. Бул жерин кийин сырткы ажалкана кылып, же болбосо мал сарай, же склад кылып алсаңыздар болот. Кыскасы варианттары көп туугандар. Эң негизгиси кызыл китеби бар. Анан туугандар, мына жакта бир көргөзүп коюн. Байкатасыздарбы, үйлөрдүн саны көп. Караңыздар, үй өтө жыш жайгашкан. Суу свет бар, жери тегиз. Ошол себептен тез эле өнүгүп кетти. Ушундай. Так. Дагы кандай маалымат берсек? Жери тегиз экен, суу свет бар экен, кызыл китеби бар экен. Анан бул жакка жүрсөңүздөр, бул жакта дагы үйлөр көп туугандар, кийин келип көрүп кетесиздер. Ориентирде мына жактагы кыш завод калсаңыздар болот, кыш заводко жетпейт. Кыйла эле бери жакта болуп калат бул сатылуучу жер участогубуз. Анан мына жакта бул айылдын кире беришинде оң тарапта чоң жолдун боюнда мына жерде газон бар туугандар. Газон десе бардыгы билет. Мына газон дагы ушул жерден көрүнүп турат экен туугандар. Футбол ойной турган газон, стадион туугандар. Ушул жерден дагы көрүнүп турат экен. Эми сатылуучу ушул 6 соток жер участоктун баасын айтайын. Туугандар, бул жерде чоң даяр фундаменти дагы бар, ушуну эске алып коюңуздар. Баасы болсо 2 миллион сомго бааланды. Анан ала турган дагы реальный адам болсо дагы түшүрүп беребиз деп атат. Кеми бар экен. Барыңыздарга ийгилик туугандар. Ээсинин номери жазылган, өзүнө чалыңыздар. Келип көрүп, маалымат алып, сүйлөшүңүздөр, соодалашыңыздар. Жер алган адам эч качан утулган эмес. Себеп дегенде жердин баасы билип атасыздар, жылдан жылга кымбаттап атат. Барыңыздарга ийгилик туугандар.